Salamatsızlar mı? Dünyanın geografiyası boyunca 13 kaslar için sabahımızda başlayırız. Bugünkü sabahın teması dünyanın ekonomikalık cana sosyallık geografiyasına girişi, dünyada ülkelerin köp türdüğülüğü. Sabahın maksatı dünyanın ekonomikalık cana sosyallık geografiyasına girişi, dünyada ülkelerin köp türdüğülüğü cönünde bilimizdi kalıptandırabız. 10. klasta dünyanın geografiya kursunu okuyuz. Bu oku kitabı iki bölümden turat. Birinci bölümünde dünyaga jalpı münözüme berilse, ikinci bölümünde dünyadagı regiondorgo sosyalдык экономикалык münözüme berilет. Ошондой эле 13 класслары үчүн атлас жана контурдук картаны пайдаланабыз. Дүйнөнүн географиясы экономикалык географиядан жана социалдык географиядан турат. Экономикалык географияны эмнеден айтабыз? Бул чарбачылык иштердин, өндүрүштүн жайгашуусун окутуучу илим. Грекче экономик үй чарбачылык деген мааниде. Экономикалык география деген терминди биринчи жолу орустун улуу окумуштуусу Михаил Васильевич Ломоносов 1760 жылы сунуштаган. Бирок бул термин 19-чу кылымдын аягында гана толук кандуу колдонула баштаган. Экономикалык географияга биринчилерден негиз салган орустун улуу окумуштуулары Баранский, Колосовский, Витвер жана Владимир Павлович Максаковский. Ал эми социалдык география деген эмне? Бул аймактын уюштуруу мыйзамдарын, өндүрүш ыкмасына байланыштуу социалдык инфраструктураны жана географиялык чөйрөнүн өзгөчөлүктөрүн изилдеген илим. Демек, дүйнөнүн экономикалык жана социалдык географиясы бул география илиминин коомдук илимдерге кирген бөлүгү. Ал дүйнөнүн, региондордун жана өлкөлөрдүн калкынын жайгашуусун жана чарбанын өсүп-өнүгүү абалын изилдейт. Ошондой эле эл аралык мамилени, коом менен жаратылыштын карым-катнаштарын жана дүйнөнүн азыркы учурдагы өнүгүшүн баяндайт. Дүйнөдөгү өлкөлөрдүн көп түрдүүлүгү. Өлкө мамлекет дүйнөнүн саясий картасынын негизин түзөт. 21-чи кылымдын башында дүйнөнүн саясий картасында өлкөлөрдүн жана аймактардын саны 231ге жетти. Анын ичинен эгемендүү мамлекеттердин саны 194. Эгерде 1900-чү жылы дүйнөдө 57 гана эгемендүү мамлекет болсо, Экинчи дүйнөлүк согуштун алдында 71ге жетти. Ал эми 2008-чи жылы 194 өлкөгө жетти. Калган аймактар Улуу Британиянын, Франциянын, Нидерландиянын, Америка Кошмо Штатынын өзүн-өзү башкаруу укугуна ээ боло элек мурдакы колониялардын калдыктары. Дүйнө жүзүндө өлкөлөрдүн саны өсүүдө. Мамлекеттердин көп болгондугуна байланыштуу аларды топтоштурууга туура келет. Өлкөлөр аймагынын чоңдугу, калкынын саны, географиялык абалы, башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүшү, социалдык экономикалык өнүгүүсү боюнча бөлүнөт. Аймагынын чоңдугу боюнча өлкөлөрдү 3 топко бөлөбүз. Бул биринчи чоң өлкө, экинчи орто чоңдуктагы өлкө, үчүнчү кичине өлкө. Калкынын саны боюнча 2 топко бөлөбүз. Бул биринчи 100 миллиондон ашкан өлкө, экинчи 1 миллиондон аз өлкө. Географиялык абалы боюнча 4 топко бөлөбүз. Биринчи деңиз жээгиндеги өлкөлөр, экинчи жарым аралдагы өлкөлөр, үчүнчү аралдагы өлкөлөр, 4-үнчү деңиз менен чуулганбаган материк ичиндеги өлкөлөр. Башкаруу формасы боюнча 2 топко бөлөбүз. Биринчи республикалык башкаруу формасы, экинчи монархиялык башкаруу формасы. Мамлекеттик түзүлүшү боюнча 2 топко бөлөбүз. Бул биринчи унитардык өлкөлөр, экинчи федерациялык өлкөлөр. Социалдык экономикалык өнүгүүсү боюнча өлкөлөрдү 3 топко бөлөбүз. Биринчиси
экономикалык жактан өнүккөн өлкөлөр, экинчи экономикалык жактан өнүгүп келе жаткан өлкөлөр, үчүнчү өтмө жолундагы өлкөлөр. Анда эмесе балдар, бүгүн аймагынын чоңдугу, калкынын саны, географиялык абалы боюнча өлкөлөрдүн көп түрдүүлүгү боюнча таанышабыз. Аймагынын чоңдугу боюнча биз жогоруда айттык 3 топко бөлөбүз деп. Бул биринчи топ чоң өлкө, экинчи орто чоңдуктагы, үчүнчү кичине өлкө. Анда эмесе ушул өлкөлөр боюнча таанышып өтөбүз. Биринчи өлкөлөрдүн аймагынын чоңдугу боюнча дүйнөдө аянты 3 миллион километр квадраттан ашкан 7 өлкө бар. Алар биринчи орунда Россия Федерациясы, аянты 17,4 миллион километр квадрат. Экинчи Канада 9,19 миллион километр квадрат. Үчүнчү Кытай, аянты 9,16 миллион километр квадрат. Төртүнчү Америка Кошмо Штаты, аянты 9,15 миллион километр квадрат. Бешинчи орунда Бразилия 8,15 миллион километр квадрат. Алтынчы орунда Австралия 7,16 миллион километр квадрат. Жетинчи орунда Индия 3,12 миллион километр квадрат. Экинчи өлкөлөрдүн аймагынын чоңдугу боюнча дүйнөнүн саясий картасында орто чоңдуктагы мамлекеттер басымдуулук кылат. Үчүнчү өлкөлөрдүн аймагынын чоңдугу боюнча эң кичине микро мамлекеттер бар. Европада дүйнөдөгү эң кичине өлкө Ватикан, аянты 44 гана гектар, калкынын саны 932 адам. Борбор шаары Ватикан. Монако өлкөсү аянты 1,19 километр квадрат, калкы 32,15 миң киши. Борбор шаары Монако. Сан-Марино аянты 61 километр квадрат болсо, калкы 28,18 миң киши. Борбор шаары Сан-Марино. Лихтенштейн аянты 160 километр квадрат, калкы 33,17 миң киши. Борбор шаары Вадуц. Мальта аянты 316 километр квадрат, калкы 398,15 миң киши. Борбор шаары Валетта. Андора аянты 468 километр квадрат болсо, калкы 70,15 миң киши. Борбор шаары Андора. Люксембург аянты 2586 километр квадрат, калкы 468,16 миң киши. Борбор шаары Люксембург. Африкада кичине өлкө Маврикий аянты 2040 километр квадрат, калкы болгону 1295 адам. Борбор шаары Порт-Луи. Океанияда Науру өлкөсү аянты 21 километр квадрат. Ошондой эле Тонго өлкөсү аянты 700 километр квадрат, борбору Нукуалофа. Анда эмесе балдар, океанияда жайгашкан Науру жана Тонго өлкөлөрү боюнча маалымат алабыз. Науру. Наурунун аянты 21 километр квадрат. Науру аралы экватордон түштүккө карай 42 километр аралыкта жайгашкан. Жакынкы аралдары Банаба, Тувалу, Соломон, Жангвинея, Маршал. Науру жер бетиндеги эң кичинекей көз карандысыз мамлекет, эң кичинекей аралдык мамлекет. Акча бирдиги австралиялык доллар. Мамлекеттик тили Науру жана англис тили. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин Науру
Бириккен Улуттар Уюмунун камкорлугуна алынган. Халкы 11 000 киши. 1968-жылы Науру көз карансыздыкка ээ болду. 1999-жылы Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөсү болду. Өлкөнүн расмий эмес борборун Ярен шаарында өлкөнүн парламенти жана аэропорту жайгашкан. Тонга. Тонга Полинезиядагы мамлекет. Түндүктө Самоа, чыгышта Ниуэ, батышта Фиджи аралдарынын суулары менен чектешет. Тонганын аянты 748 километр квадрат. Акча бирдиги паанга. Халкы 103 000 киши. Мамлекеттик тили тонга жана англис тили. Борбор шаары Нуку'алаоко. Тонга аралы 1619-жылы голландиялык саякатчы Вилем Шоутен Лимер тарабынан ачылган. Тонга 1970-жылы көз карансыздыкка жеткен. Тонга вулкандык арал. Вулкандын атырылышынын натыйжасында өзүнүн аянттары кеңейүүдө. Жаңы курбактыктар пайда болууда. Тонга Бириккен Улуттар Уюмунун Тынч океандын түштүк комиссиясынын жана Тынч океан аралдарынын форумунун мүчөсү. Америкада Барбадос аянты 439 км квадрат, халкы 300 000 киши, борбор шаары Бриджтаун. Гренада өлкөсү аянты 344 км квадрат, халкы 108 000 киши, борбор шаары Сент-Жоржес. Сент-Люсия өлкөсү аянты 616 км квадрат, халкы 165 000 киши, борбор шаары Кастри. Халкынын саны эки топко бөлүнөт. 100 миллиондон ашкан өлкөлөр, экинчиси 1 миллиондон аз өлкөлөр. Анда эмесе ушул өлкөлөр менен таанышып өтөбүз. Дүйнөдө халкынын саны 100 миллиондон ашкан 11 өлкө бар. Алар 2020 жылкы маалыматтар боюнча. Биринчи орунда Кытай Эл Республикасы, халкынын саны 1 миллиард 404 миллион. Экинчи орунда Индия 1 миллиард 374 миллион. Үчүнчү орунда Америка Кошмо Штаты, калкынын саны 331,4 миллион адам. Төртүнчү орунда Индонезия, калкынын саны 266,9 миллион адам жашайт. Бешинчи орунда Пакистан, калкынын саны 218,1 миллион. Алтынчы орунда Бразилия, калкынын саны 211,6 миллион. Жетинчи орунда Нигерия, калкынын саны 207,6 миллион адам жашайт. Сегизинчи орунда Бангладеш, калкынын саны 170,8 миллион. Ал эми Россия Федерациясы 9-чу орунда турат, калкынын саны 146,7 миллион. 10-чу орунда Мексика 126,5 миллион адам. 11-чу орунда Япония, калкынын саны 125,9 миллион адам. Бул өлкөлөрдүн калкынын саны биригип, дүйнөнүн калкынын 5-тен 3 бөлүгүн түзөт. Өлкөлөр географиялык өзгөчөлүктөрү боюнча да 4 топко бөлүнөт. Бул биринчи тобу деңиз жээгиндеги өлкөлөр, экинчи жарым аралдагы өлкөлөр, үчүнчү аралдагы өлкөлөр,
4-cü deniz menen çulganbagan материк ичиндеги өлкөлөр. Анда эмесе ушул топтогу өлкөлөр менен таанышабыз. Биринчи деңиз жээгиндеги өлкөлөр. Деңиз жээгинде 70'ге жакын өлкөлөр бар. Мисалы, дүйнөдөгү аянты боюнча эң чоң өлкө Россия Федерациясы, Германия, Ирландия, Кытай, Япония, Америка Кошмо Штаты, Бразилия жана башка өлкөлөр. Экинчи жарым аралдагы өлкөлөр. Аты айтып тургандай эле жарым аралдарда жайгашкан өлкөлөрдү айтабыз. Дүйнөдөгү эң чоң жарым арал Аравия жарым аралы. Андан башка Пиреней, Апеннин, Балкан жарым аралы, Скандинавия, Индостан, Индо-Кытай. Анда эмесе ушул жарым аралдарда жайгашкан өлкөлөр менен таанышып өтөбүз. Биз жогоруда айтып койдук, дүйнөдөгү эң чоң жарым арал бул Аравия жарым аралы. Аравия жарым аралында жайгашкан өлкөлөр Сауд Арабиясы, Бириккен Араб Эмираты, Ирак, Иордания, Йемен, Кувейт, Катар, Оман, Бахрейн. Пиреней жарым аралында жайгашкан өлкө Пиреней жарым аралында эки гана өлкө турат жайгашкан. Бул Испания, Португалия. Апеннин жарым аралында Италия, Сан-Марино, Ватикан, Монако жайгашкан. Балкан жарым аралында жайгашкан өлкөлөр Греция, Болгария, Албания, Босния жана Герцеговина, Хорватия, Словения. Скандинавия жарым аралында жайгашкан өлкөлөр Норвегия, Швеция, Финляндия. Индостан жарым аралында дүйнөдөгү аянты боюнча 7-чи орунда турган 3,2 миллион километр квадратта жаткан Индия. Индо-Кытай жарым аралында Таиланд, Камбоджа, Вьетнам, Лаос, Мьянма, Малайзия. Үчүнчү аралдагы өлкөлөр. Аралда жайгашкан 50'den ашык өлкөлөрдү айтабыз. Мисалы, Улуу Британия, Исландия, Ирландия, Япония, Жаңы Зеландия, Филиппин, Индонезия, Мадагаскар, Куба жана башка өлкөлөр. 4-чү деңиз менен чулганбаган материк ичиндеги өлкөлөр. Мындай өлкөлөргө 40'ка жакын өлкөлөр кирет. Бул топтогу өлкөлөр Европада, Азияда, Африкада, Түштүк Америкада жайгашкан. Анда эмесе ушул өлкөлөр менен таанышабыз. Европада деңиз менен чулганбаган өлкөлөр Австрия, Андорра, Беларусь, Ватикан, Венгрия, Лихтенштейн, Люксембург, Македония, Молдавия, Сан-Марино, Сербия, Словакия, Чехия, Андорра. Азияда деңиз менен чулганбаган өлкөлөр Азербайджан, Армения, Афганистан, Бутан, Казахстан, Кыргызстан, Лаос, Монголия, Непал, Таджикистан, Түркменстан, Өзбекстан. Африкада деңиз менен чулганбаган өлкөлөр Ботсвана, Буркина-Фасо, Бурунди, Замбия, Зимбабве, Лесото, Малави, Мали, Нигер, Руанда, Свазиленд, Уганда, Борбордук Африка Республикасы, Чад, Эфиопия, Түштүк Судан.
Америкада деңиз менен чуулганбаган өлкөлөр Боливия жана Парагвай. Бүгүнкү сабагыбызда дүйнөнүн экономикалык жана социалдык географиясы ага салым кошкон окумуштуулар жөнүндө аймагынын чоңдугу, калкынын саны, географиялык кабалы боюнча дүйнө өлкөлөрүнүн көп түрдүүлүгү жөнүндө билим алдык. Кийинки сабагыбызда дүйнөдөгү өлкөлөрдү типтештирүү, башкаруу формасы, мамлекеттик түзүлүшү, социалдык экономикалык өнүгүүсү жөнүндө билим алабыз. Бүгүнкү сабагыбызда аягына чыктык. Саламатта калгыла.